Microsoft компаниясынын негиздөөчүсү Билл Гейтстин бир жылда 50дөн ашык китеп окуй тургандыгы көпчүлүккө маалым. Жыл сайын өзү окуган китептердин арасынан пайдалуу китептерди коомчулукка сунуштап келет. Бул ирет бир жылда 50 китепти окуунун ыкмаларын 4 түрдүү кеңеш аркылуу түшүндүрүп берди. Китеп окуганда маанилүү жана керектүү жерлерди белгилеп окуу. Билл Гейтс адабий жана фантастикалык китептерден башка китептерди окуганда бул ыкманы колдонот. Тема тууралуу кенен ой жүгүртүү үчүн китептен маанилүү маалыматтарды топтоп, ал маалыматтарды өзүндөгү маалыматтарга ылайык абалда иретке келтирет. Эгер китептеги маалыматтар өзүнө төп келбесе, китепти аягына чыгаруу үчүн белгилеп окуу улам кыйын болоорун да эскертип айтып кетти. Бүтүрө албаган китебиңди баштаба. Билл Гейтс баштаган китебин бүтмөйүнчө таштабаган инсан. Ошондой эле бүтөөрүнө көзү жетпеген китепти да эч качан окуп баштаган эмес. Бир китепти жарымына чейин окуп, бүтпөй туруп башка бир китепти баштап, аны да аягына чыгарбай, дагы башкага секирип кеткен инсан бара-бара китеп окууга болгон кызыгуусун жоготуп алат. Басылып чыккан китептерди окууну сунуштайт. Электрондук китепке караганда кагазга басылган китептерди окууга кеңеш берет. Бул албетте адамга карай өзгөргөн маселе. Билл Гейтс алыс сапарга чыккан учурда көбүнчө жанына чоң сумка алып алат. Сапаттуу басылып чыккан китеп адамды өзүнө тартып турат. Айрыкча электрондук китепти окуган адам кагаз түрүндө окуганга караганда 20–30% жай окуганын окумуштуулар айтып келишүүдө. Эң акыркы сунушу китеп окуу үчүн атайын күн сайын туруктуу бир убакытты белгилеп алуу керек. Билл Гейтс китеп окуу үчүн атайын өзүнчө убакыт зарыл экенин эскертет. Айрыкча 5 мүнөт тиги жерде, 10 мүнөт бул жерде, 10 мүнөт дагы башка жерде окуйм деген сыяктуу адаттардын китеп окуунун жемиштүү болбой калышын шарттайт. Китепти окуп бүтсө да түшүнүү жагынан жемиштүү боло бербейт. Ар күнү кечинде эң аз дегенде 1 саат китеп окуганга убакыт бөлгөн Билл Гейтс муну ар бир окурманга сунуштайт. Күнүнө эң аз дегенде 1 саат китеп окуңуз.